Господа города Оша, мы приехали, мы уже здесь. Let's go встречаться. Мы сейчас поедем на Сулайман-Тоо. Смотрите, ребят, рядом в руках чалап. Идем в Оше. Салам алейкум, эй! Это мое состояние до Сулайман-Тоо. Это Ассаламу алейкум, достор! Мен адвокат, юрист Шердар Абдыкапаров. Жаңы эле биз жана интернет баракчаларынан көрүп атабыз, Инстаграм, Тиктоктордон жана Саяныч деген блогер, недоблогер, чалап көтөрүп баратып, бир кыз өтүп барса, ошо чалап тиги кызды жипи деп жөн өтүп бараткан кызды сөгүп атат. Биз ошол видеону көрүп, обязательно биз дагы реакция кыла кетели, жооп бере кетели дедик. Анткени бул боюнча бул бейбаштыкка кирип калат, мелкое хулиганство орусча айтканда. Бул боюнча 5500 сом штраф, болбосо 3 суткадан 5 суткага чейин арест болот. Бул боюнча мен азыр МВД өкүлдөрүнө кайрылат элек. Бул баланы, бул блогерди, недоблогерди обязательно кармаш керек, жоопко тартыш керек. Буну сотко алып барганда да соттон сураныш керек. Буга административный штраф берип койбостон, буга 3 суткадан 5 сутка арест бериш керек, камаш керек. Анткени чтоб башка блогерлерге, ушундайларга дагы урок болуш керек. Биз дагы азыр Жогорку сотту, МВДны дагы отметка кыла кетебиз. Буга обязательно реакция болуш керек. Я не знаю, что на меня нашло, но я совершил ошибку, я это осознаю. И за это я прошу прощения. Я осознал свою ошибку.